Ошарлык Санэпид көзөмөлдө борборуна келген жарандардын саны арбын, анткени мындагы жарандардын көпчүлүгү чет өлкөгө тагыраагы мигранттар. Алар ошол чет өлкөгө чыгуу үчүн атайын анализ, тест тапшыруу үчүн келишет. Мында анализдин жыйынтыгы 8 саатта чыгарылат. Алардын бири бүгүнкү биздин карманыбыз Эжа Саматова. Сиз бул жерге тест тапшырдыңыз да, чыкты анализ? Ага, чыкты бүгүн. Жакшы дейт азыр. Кече тапшырып кеткенмин, саат эртең менен тапшырып 10:00 келдим деген алдым азыр. Сиз кайсы өлкөгө кетесиз? Москва. Москвага кетесиз. Билетти канча алдыңыз? 39400 алдым. 39000 алса, негизи кандай жагдай жаратып атат сиздерге ошол анализ дагы тапшырып, анан билетиңиздер дагы? Еще основание тоже бар, да? Биз еще көп адамдар кыйналып атат, аябайчы. Азыр биз көп малын сатып, кредит алып кетип атат да, например. Ошо адам ушунчалык кыйналып атат негизи. Кыргызстан элибиз ушунчалык кыйналып жашоо ушундай болуп калыптыр. Эми келгениме бир ай болду, бирок уже келгени менен иштеп келгенин акчам уже түгөндү да. Эми баары тирикчилик кылышыбыз керек да. Ну ошо 39400 билет алдым. Эми анализ тапшырдым и основание жасаттым. Ошо бардыгы 50 канча миң акча кетти да. Бир кетишиңиз келет. Кетиш. Анализди канчага сомго? 1574 сомго тапшырдым. Мен буну интернетте чукуп отуруп эле таап алдым да. Мага банечтиге тапшыр деп мага жазып беришкен. Анан аква бар экен деди. Ага тапшыр деди. А мен мунан интернеттен таап жүрүп, кече таап ушул жерге келдим да. 500 сом болсо да жаныбызда калат да. Ошондо бул жер арзан болот азыр. Чем банечтиге караганда 2,5 миңден караганда арзан болуп атат. Ошол ушуга тапшырдым азыр. Эми эртең буюрса учуп кетебиз. Рахмат эже, ак жол жетсин. Айпер айым сыяктуу чет өлкөгө кетүү үчүн даярдык көрүп жаткан жарандардын саны жүздөп саналат. Алардын дээрлик баары билет алып эми анализдерин күтүп жаткандар. Мында чет өлкөгө кетүүнү каалагандар сөзсүз түрдө ПЦР анализдин жыйынтыгын алып кетиши керек экен. Жарандардын айтымында эгер анализ жок болсо Орусияга кирүү маселе жаратат дешет. Султанбекова Кенжегүл. Мындан да чоң көйгөй билеттердин кымбаттаганы болууда. Тиричилик үчүн кетип жаткан мигранттар кымбат баада деле билетти сатып алууга аргасыз болушууда. Алар өлкөдө жумушсуздуктун айынан мына ушул жагдайлар жаралып жатат дешет. Мурун мындай кымбат болгон эмес билеттер, арзан болчу. 10 миңден деле 5 миңден деле алып жүргөнбүз. Азыр 45 миң болду. 45 миңге билет алып, ошол основание ичинде, ошол 45 миң ичинде ар жерде ар кандай бул. Ошол 45 миңге билет алып эртең буюрса учабыз. Маалыматтарга караганда айрым авиакассалар өздөрү жеке медициналык борборлорду сунуштап, ошол жактан анализ тапшырып, андан соң билет алууга жол көрсөтүп жатат дешет. Бул жагдайды айткан жаран камерага сүйлөп берүүдөн баш тартты. Жеке медициналык борборлор анализдин жыйынтыгын берүү үчүн акча ойноп жатат дешет. Ал эми Ош шаардык санэпид көзөмөлдөө борборунда 5000ден ашуун жаран чет өлкөгө чыгуу үчүн тест тапшырышкан. Биздин башка жеке ишкерлерден жеке частный Банецкий, Аква, гематест сыяктуу жеке ишканалардан айырмабыз. Биз күнү түнү иштейбиз. Биздикилер ушу жарандарыбызга жеткиликтүү болсун үчүн күнү түнү, майрам күндөрү, даже жаңы жыл күндөрү, келе жаткан майрамдарда дагы иштейбиз. Себеби бул чет өлкөгө кетип бара жаткандар бул соо адамдар болуш керек. Алар оорулуу болбош керек. Алар өздөрү кайрылып, өздөрү заявление жазып атышат. Аларга акылуу болот. Ош шаарындагы айрым авиакассаларга баш бакканыбызда алар билеттин кымбат экендигинин негизги жүйөсүн айтып берүүнү каалаган жок. Бирок бул жерде дагы бир мүчүлүштүктү байкоого болот. 40-50 миң